Туугандар, ассалам алейкум. Ассаламу алейкум, туугандар, ассаламу алейкум, Нурислам. Туугандар, классика, ВАЗ 2107, 2002, карбюраторда, туугандар. Вложение выжимной деле, а так мосттон үнү чыкпайт, мотор 03түкү. 03түкү мотор, э? Күчтүү мотор. Передний электропакет, туугандар. 2002, 1.7, 1.6 объем, да, досум, э? Оформление барбы, жокпу, досум? Оформление бар, ооба. Бар, э, штраф жок. Штраф жок. Мындай необычный, бул эмне өң болуп калды, доске? Фиолетовый же эмне бар бул? Малиновый, фиолетовый. Марина де. Так, туугандар, ички салонун өткөндө мына аккуратный, таза экен, жай жай мындай, туугандар, мындай айрылып калган, тытылып калган жерлери жок. Линолеум салыныптыр, самый главный линолеум да, туугандар. Как положено, мафон иштейби, досум? Иштейт, иштейт. Мафон иштейт экен, дальний, ближний светтер, печка урат, туугандар. Башка эмне керек шохага? Шоха Жигулиге башка ошого эле, туугандар. Арты. Арткы салондорунда мына көрсөңүздөр болот, туугандар. Таза, аккуратный экен. Машина каралып, каралып айдалып жүрөт. Буну, туугандар, аласыздар, айдайсыздар, поляга урсаңар болот. Самый главный, мына фаркоп да бар экен, бар. туугандар. Досум, эми өзүң бир айтып берип кой, мындагы кемчиликтер, эмне кемчиликтер бар? Короче, кемчилиги, туугандар, выжимной деле болду. А так калганы полный баары жакшы. Выжимной түтөп атабы, досум, э? Жок, выжимной мындай газды катуу бергенде оборот ойноп кетип атат да. Акырын басканда тартат да. Анан резко бергенде, короче, ойноп кетип атат. Акцияга башың канча, ой, башында баасын канча коюп салмай болдуң, досум? Бунун баасы, туугандар, 75 000 сом болуп атат. Реальный баа коюлду, 2002, передний электропакеттер, этот ништяк жагынан ошонусу бар да, передний электропакет бодро иштейт. А так полный на ходу, зыңк, особо чириги деле жок, мындай көзүнө деле көрүнбөйт. Доско, фаркоп жакшы экен, э, үйдө карап турат экен. Фаркоп зыңк, фаркоп зыңк. Так что, туугандар, эс номер жазабыз да, прямой чаласыңар. Машина Нурс автосалонунда болот. Кайрыла бересиздер, туугандар. Буюрса, Нурс автосалон кызматыңарда. Ассаламу алейкум.